Соңку өзүм жөнүндө тааныштыра өтсөм. Саламатсыздарбы, мен Чыңгыз Айтматов мектебинин тогузунчу классынын окуучусу Эркенова Нурсия. Бүгүнкү тренингден сен өзүңө эмнелерди ала алдың, ошол жөнүндө айта кетсең. Бүгүнкү тренинг өтө жогорку деңгээлде өткөрүлдү. Бул тренинг бизге аябай жакты. Бул окуучуларга анча билим алуусуна өбөлгө түзүп берди. Бул нерседен анча адамдардын аң сезими, окуучулардын аң сезими өсөт деген ойдобуз. Биз буну бул жерде калтырбайбыз, өзүбүздүн турмушубузда колдонобуз, өзүбүздүн тең туштарыбызга да айтып өтөт элек. Кыз бала чоңойгону сайын анча билимге чакак болуп калат. Ошондуктан мындай тренингдер көп болуусун каалайт элек. Кыз баланы көп жерде окутпайбыз дешет. Бизге мындай тренингдер керек, окуубузга жардам, өбөлгө түзүп берүүсү үчүн.